Канча бердиңиз? 17ге. Канча? 17ге кетти. 300. 17ге кет. Пулду эмесин аядабыз, кошо берсеңиз кагазды, этип берип атпайбы эмеспи. Бияктан качып келип сага. 17 2ге кетти, жигиттер, мына. А, 17ге кетти. Жигиттер. 17 300 ал. Андан мындай. 100 сом талашпагыла, бериң, бериң. 100 сом талашып атышат. Негизи базарда ушундай да. Койго 300 сом, 400 сом, 500 сом коюлат кээдечи. Бирок ыраазы болуп бериш керек болот. Мына. Кетти кулагын кармаган боюнча мына деп. Бисмилла, альхамдулилля, достор. Бизде бүгүн өтө сонун соода болду. Буюрса, ушул козуну сатып алдым. Биринчи жолу чоң акчага сатып алып атам Арашан. Башкаларга да мотивация болсун. Анан каны таза, бул жагын ээси Жаныбек байке өзү түшүндүрүп берсин. Бул комиссардын козусу, 10 ай, бою 89 чыкты, кулагы 22-23. Ошо Камыштын небереси болуп калат. Ошо, Дамир, сага берекесин берсин. Рахмат. Ыраазысызбы? Ооба. Баасы 10 миң доллар болду, жигиттер. Мен сурандым. Өзүм сатыңыз деп үч жолу короосуна келдим. Суранып, анан көп байкелер мактады бул жактын короосун, линиясын. Анан мен азыр уже көңүл буруп калдым, что кой алганда биринчи койго эмес, койдун ээсине көңүл буруп калдым. Ошого силерге эле сунуштайм, биринчи кою жакса деле, койдун ээси менен деле жакшы мамиле кылып, мындай кийин алды сатта да береке табам десеңер, сөзсүз түрдө мындай койлор кайсы акчага келген, киреше булак деген сыяктуу жолдорун карап койсоңор, иншалла, сөз берекелүү болот. Койдун иши негизи берекелүү. Мен 10 миң долларга алдым. Бааны эч ким менен советтешкен жокмун, ачыгы, күчтүү арашана болот, тияк бияк эч кимди ортого салбай эле, мына өзүм Сталакам экөөбүз келдик. Сталакам эмне экен? Жакшы. Жакшы. Ыраазысызбы? Сонун болду. Ыраазысызбы сиз? Бар, бар. Кандай болду, Сталака? Машалла, кой. Же сүйүнүп кетти кетип атканда, же кыжалат болуп кетти. Өтө сонун болду, жигиттер. Баарыбыздын коробуз койго толсун, 10 миң долларга алынды буюрса. Комиссардын линиясы. Бул билесиңер, а, сөөк костякты мощный берет. Жигиттер, бул оору эмне бул? Ушул жака келсем, мен кадимкидей эс алам да. Бир учурларда мен деле мал базарда кой алып сатып жүргөм. Көптөн бери ушул Алтын Казык мал базарга келем деп жүрдүм эле, азыр альхамдулилла келдим, ниет кылып аттым эле. Бул жер өзүнчө бир башкача мындай рахат, эмоция да, эми кому как, жигиттер. Мына. Бияк салон экен да, биздин салондой эле элдер койлорун алтырып кетет, жылкыларын алтырып кетет. Сонун кылып туруп, мынтип тандап кете бересиңер. Мына. Алтын Казык мал базарында, мына объезднойдо экен. Көп инстаграмдан көрөм, бир таксыр реклама кылат эле. Келдим акыры мына. Сонун, мына шартты карасаңар, ал жерден көтөрүп коюптур, сонун кылып пластмассалар тосуп койгон. Любой адам келип короосунан койлорун кое берет. Биякта уже соода болуп атат. Ассалам алейкум. Соода болуп атат. Барайлычы. Канча бердиңиз ошол козуга, канча бердиңиз, аба? Ассалам алейкум. Өпкөнү ыштап, көңүлдү куштап жүрөсүң анан. Ыраазысызбы? Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Кандайсыз? Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Корого береке, кандайсыз, жакшысызбы? Атбашыныкыбы? Жок, кочкордуку. Кочкор нарындык, э? Нарын. Канча баасы? 17,5га берейин дейм бияк. 17,5га, эти жакшы экен да. Эти страшный. Ала берсин, байке. Союшкабы? Союшка. Машалла. Нарындан, нарындын койлору негизи жакшы келет. Нарын сусамырдыкычы, Талас. Жакшы. Кабыргасын көрбөйлүбү карма? О, сон. Жем жеп турганбы? Ооба. А? Откормда, жайыттан откорм болгон да булар. Козу экен да. Кабырга толук экен. Жакшы. Рахмат айтасыз. Өтө сон. Жылиги да чоң да бул. Козу экен. Жигиттер, мынакей. Бул Таластын койлору экен мынакей. Талас свои го. Машалла. Чисто таласский. Семерка жети деп коет. Мына. Эти былк. Канча бул? 20 миң. 21 миң. 20, 20. 20 миң, э? Жигиттер, кой, акчада любой момент алып чыгасың, сатасың, мына кара. 20 миңге, сонун. Чозук экен өзү дагы. Мына, козу. Адил берейин. Кундук десеңиз да мына. 18 20дан кеткен эми. Мына. Дагы десең? Э. Качкан.